jön turdim ey. Jön, jön. Jön, jön. Jön, qarma bolar. Jön. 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 Jön dem ey. Jön. Бул окуя 29-сентябрдан 30-сентябрга караган түнү Бишкектеги көчөлөрдүн биринде болгон. Анда жол кайгоол милициясы тарабынан айнеги караңгылатылган Иметкулов аттуу жарандын башкаруусундагы Toyota үлгүсүндөгү унаа токтотулган. Бирок айдоочу 100 метрдей өтүп анан токтогон. Инспектор тиешелүү документтерди сураган учурда ал Бусурманкулов аттуу таанышына телефон чалып, аны чакырган. İçki İşleri Ministerliğinde İçki Kovuculuk Hizmet'te işteyim. Bundan koyar koymuş dedim. Ben olsa da komitenizde görsetiyorsunuz, gövülümüz görsetiyorsunuz dedim. Al çalabıla görsetip koyat. Çalabıla görsetip koyat da da şu cedeki canakı İmet Kuluk diyen şu gelin çeyinden gelecekken rolde başkarıp geletken İmet Kuluk kaytat. Sen gete verdi. Ama bağıslığa o şu cedeki canakı milisya hizmetkirleri anı toktot boy. Астыга чыгып калат. Анда ошол мезгилде ошол жанагы Бузурманкулов аттуу жана мен ички иштер министрлигинин ички коопсуздук кызматында иштейм деп көбөлүүн көрсөткөн бала дароо машинага отургуза алат дагы астын көздөй эмме калат. Жыл баштайт. Анан ошол мезгилде тиги милиция кызматкери астыга чыгып автомат менен ушул саласын тоскондо ошол эмени милицияны сүздүрүп капоттун үстүндө бир 100 метрче түйрөп барат дагы дароо тормозду басат. Ал жерде тормоз басылганда чыгылбайт. Экинчисинде ошондой эме аңылыш болгонда милиция кызматкери ушул капоттон түшүп кетип катуу жаракат алат. Андан ал жаракат алып жанагындай отону тартип бускандан кийин ошо башка кызматкерлер ошол күндө Бузурманкуловду жанагы аталган Toyota Sierra деген машинанын артынан кууп жөнөйт да бул дароо токтоп калбастан жанагы жаңы конуштардын баарын аралап бир жакшы ушундай бир жаман жолдор менен салышып ушундай бир буйталап машина контролуп кеткенге чейин барып мында ичинде отурган жана жаранга коопсуздукту жаратканда аябай анан эми мындай жөнөкөй токтобостугуна көзү жеткен милиция кызматкерлери ушул Алымкулов көчөсү менен өйдөй жакты көздөй кетип баратканда эки жагынан кысып жанагы табилди кок атуучу куралдар менен дөңгөлөктөргө атып, үч дөңгөлөгүн атып токтотконго мажбур болушкан. Алар токтолуп, бүгүнкү күндө ошол жерде жанагы ички иштер кызматында иштейм деген үлгүлөрүн көрсөткөн бала Бузурманкулов, анан жанагы эми милиция кызматкерлерине каршылык көрсөткөн Иметкулов деген жарандар бүгүнкү күндө Бишкек шаарындагы номер 1 тергөө абагына 2 айга Свердлов соттун чечими менен 2 айга камакка алынды. Учурда жабыркаган милиция кызматкери ооруканада, анын буту сынып башынан жаракат алган. Ал эми бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Иликтөөдө Бусурманкуловдун ички иштер министрлигинде штаттан сырткаркы кызматкер болбогону аныкталды. Ошол жерде жана Бузурманкуловдун агасынын күбөлүгү болуп чыкты. Кайдан алган, эмне кылып, эмне себептен алгандыгы тууралуу дагы азыр аныкталып жатат. Ал дагы агасы дагы суракка келип сурок берип жаткан мезгилде. Баарыбыз үчүн мыйзам бирдей, депутаттын же министрдин баласы болгонуң үчүн артыкчылык берилбейт. Ким жол эрежесин бузса, ошого жараша жооп берүүгө тийиш. Бул окуя тууралуу экинчи тараптын да оюн угууга аракет кылдык. Бирок байланыша алган жокпуз. Эгер оюн билдиребиз дешсе, чагылдырууга дайынбыз.